Арбаңыздар, 2019 жылдын августында Койташ окуясы катталган. Анда мурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин үйүнө күч кызматкерлери атайын техникалардын жардамы менен бастырып кирип, мурдагы ажону кармап кетишкен. Кагылышта бир аскер кызматкери курман болуп, ондогон жөнөкөй тургундар жана күч түзүмдөрүнүн кызматкерлери жаракат алышканы белгилүү. Андан бери 4 жылдын жүзү болду. Ага карата баа берилбей, создуктурулган сот иштери дагы деле болсо аягына чыга элек. Кызыгы андан бери бийликти алмашты. Эми акыйкаттык менен карайт деген бул бийликтеле аягына чыгара албай атат. Маселе иштин татаалдыгында эмес болсо керек. Болгону соттук териштирүү маселеси саясатка байланып калды сыягы. Мурдагы эки достун тирешинен улам сот кайсы тарапка тараза таштын салмагын одарышты билбей башы катып жатабы деген ойго кабыласың. Деги эле бул чубактын кунундай созулуп аягына чыкпай келе жаткан операцияны кимдер уюштурган? Ал мезгилде Сооронбай Жээнбеков бийлиге эселе. УКМКны Орозбек Опунбаев, Ички иштер министрлигин Кашкар Жунушалиев, башкы прокуратураны Өткүрбек Жамшитов дегендер жетектешкен. Алар бийлик ээсинин буйругун аткарыштыбы же өздөрү эле укмуштуудай операцияны уюштуруштубу ким билсин, бирок ушул 3 адам 2020 жылдын октябрын тагында баш аламандыкта куйругун түйүп башка жака качып кетишти окшойт. Анткени үчөөнү тең азыр чырак жагып да таап албайсың. 2020 жылдын октябрында элдин толкуну менен ээрге отурган президентибиз баш аламандыкка жол берген жетекчилер ыкчам иликтене баштай турганын айткан. Ички иштер министри болуп турган Кашкар Жунушалиев менен улуттук коопсуздук мамлекет комитетинин башчысы Опунбаев экөө ишин таштап, баягы кул алдындагы кызматкерлерди таштап качып кетти деген маалыматтар айтыла баштады да. Ошолор боюнча сиздерге алар арызын бердиби, аларга кандай чара көрүлөт, мындай өзүнүн иш ордун таштап кеткени үчүн алар Кыргызстандабы? Ошол боюнча берсеңиз. Алар арызын берген бербегенин билбейм. Азыр мага азырынча белгисиз. Ким качат өзү негизи? Күнөөлүү адам качат. Күнөөң жок болсо каяка качасың? Кимден качасың? Кимден коркосуң? Качпайсың да. Күнөө болгон үчүн качып кетти. Экөө тең бирөө улуттук коопсуздук кызматты жетектеп турду, бирөө ички иштер министрлигин. Экөө тең күч органдары жана балдарга буйрук берген, жанагылардын баарын аткарган, эл менен милициянын кагылышып кетишине ошолор жол берген, күнөөсү бар үчүн качып жүрөт. Анан эми кандай деңгээлде күнөөсү бар, аны эртең бирси күнү уже аныктап баштайбыз. Ооба, Садыр Жапаров анда кылмышка шектүүлөрдү кармап келүүгө, кайдан болсо да таап жоопко тартууга бийликке күчтүү эрктин талап кылынарын ишенимдүү айткан болчу. Өлкөдөн чыгып кетеби, башка өлкөдө жүрөбү, эгерде мамлекеттин баягы мындай чыныгы мындай кармап келем деген ниети болсо, тим эле Африкада болсо деле кармап келет. Ага бир эрк керек, анан чечкиндүүлүк керек, анан мындай коррупцияга аралашпаган буйрук керек да. Бар. Андан бери убакыт өтүп 3 жылга чамалап барат. Эгер эле АЖОнун айтканына таяна турган болсок, баш аламандыкка жол бергендер өздөрүн күнөөлүү сезгенинен улам качып жүрүшөт. А атайын кызмат алардын аркасынан айгай салып издеп жатыптыр дегенди уга элекпиз. Учурунда Опунбаев өзүн өзгөчө баатыр көрсөтүп, үнүн өктөм чыгарып, ЖМК алдында маалымат жыйын берген. Ал Койташ окуясында мурдагы президент Атамбаевди бекинип жатат деп катуу сындап жүргөн. И в это время Атамбаев, как заяц, убегает в свое логово, оставляя своих же защитников, там около 30 человек было, которые за него бросали камнями, а он убегает со своими двумя охранниками в дом, прячется. Ал мезгилде айбаттуу сүйлөп, омуролоп турган Орозбек Опунбаев октябрын таңында кай жакты карай качканын, кай жака барып баш калкалап калганын карапайым калк азыркыга чейин биле элек. Булардын жоопкерчилиги боюнча жогорку трибунада сөз козголгон. Кашкар Жунушалиев менен Орозбек Опунбаевке козголгон кылмышы барбы? Мурунку ички иштер министри менен улуттук коопсуздук кызматтын башчысына өздөрүнө карата козголгон кылмыш жок, бирок 5 октябрда козголгон кылмыштын алкагында буларга да тергелип атат, юридикалык баа берилет. Жок, эгер тергелип атса Интерпол аркылуу берилдиби издөөгө? Ички иштер министрлиги тергөө улуттук коопсуздук кызматында сиз жооп бериңизчи. Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар. Мен УКМКнын тергөө башкармасынын башчысы Самедин уулу Сагынмын.
Урматтуу Рыскелди Чыныбекович, бизде бир кылмыш иши тергелүүдө бул кызматтык адамдардын үстүнөн по факту козголгон, баягы правомерность применения специальных средств ошону текшерүү үчүн козголгон. Азыркы учурда тергөө жүрүп жатат. Кызматтык адамдардын пока эч кимисине биз айыбын угуза элекпиз. Тергөөнүн жыйынтыгы менен сизге кошумча маалымат беребиз. Бул эми туура эмес да. Бир адам өлдү, канча адам жаракат алды, анан аларга силер Интерпол аркылуу издөө жаргасаң, же издебесеңер, же сурабасыңар. Шадиев Американын элчилигин сурап атасыңар, бул эмне сурабайсыңар Орусияда? Москвада жүрбөйбү экен. Рыскел Жанович, бул адамга айыбын угузуш үчүн далил табыш керек. Ал адамдын өлгөндүгүн себебин баарын изилдеп атабыз. Экспертиза жолу дайындалган. Ошол эле эмне причина жана шумовой гранатадан башкаданбы, ал шумовой граната каяктан келип түштү, эмне себептер, бардык тарабы ар тараптан изилденип атат. Жыйынтыгы менен баа беребиз. Эми силер иликтеп бүткөнчө мен өтө элес кирип калат. Ооба, Койташ окуясын териштирүү создуктурулуп отуруп, кылмыш мөөнөтүнүн убактысы да өтүп кетет окшоп калды. А Садыр Жапаров элге Октябрь окуясында күнөөлүүлөр изделип жатканын да билдирген болчу. Жаткан жери жайылуу болсун. 18 жашка, 19 жашка жаңы толгон балабыз өтүп кетти. Иманы саламатта болуп, Кудайым бейишинен берсин. Унут да калбайбыз, бул түбөлүк биздин эсибизде калат, унутпайбыз. Ким жоопкер дегенге аны Кудай буюрса жоопко тартабыз. Мына бүгүнкү күнгө чейин улуттук коопсуздук кызматынын мурдагы башчысы менен ички иштер кызматынын мурдагы башчысы бүгүнкү күнгө чейин жок, изделип атат. Кимдер команда берген, кимдер ошо эл менен милициялардын ортосунда кагылышуу болуп кеткенге күнөөлүүлөр бардыгы жазага тартылат. Ал мезгилдеги УКМК жетекчисин, ички иштер министрин, башкы прокурорду жоопко тартканга даабаган менен азыркы бийликке карата сын айткандарды чет өлкөдөн таап, кармап келгенге эрки жетти. Ошондой эле оюн ачык билдирип каршы айткандар камалууда. Булар өлкө үчүн канчалык коркунучтуу деген суроого коомчулуктун башы жетпей турат. Эгер чындап эле мыйзамдуулук сакталып, териштирүү тездетилип, акыйкат чечим чыгарылса, коомго белгисиз көп былыктар ачыкка чыгып кетиши мүмкүн. Аркандын учу барып эле экс макамын алып жүргөн Сооронбай Жээнбековго такалмак болуш керек. Элге көп нерсе ачыкталмак. Азыркы бийликтин эл алдында зоболосу көтөрүлмөк. Тилекке каршы коомдо азыркы бийлик Койташ окуясынын ачыкталышына кайдыгер эмеспи деген суроого жооп күтүүдө. Урматтуу көрүүчүлөр, өлкөбүздө болуп жаткан терс көрүштөрдү жашырып жаппай ачык айткан материалдарга күбө болгуңуз келсе, Арча Медиа YouTube каналына катталыңыз. Ал үчүн телефонуңуздагы камераны күйгүзүп, экранда көрүнгөн QR кодко багыттайсыз. Шилтемени басып жазылсаңыз да болот. Анан да лайк басып сунуш пикир калтырууну унутпаңыз. Видеонун шилтемесин башкалар менен бөлүшүңүз. Кандайдыр бир мыйзамсыздыкка күбө болсоңуз, төмөндөгү Telegram, WhatsApp номерлерге билдирүү жөнөтүңүз. Биз сиз менен өзүбүз байланышабыз. Мыйзам диктатурасы орногон өнүккөн өлкөнү бирге куралы. Сиз да кайдыгер карабай катарга кошулуңуз.